Азыр көрсөм болобу? Жок. Эмне болду эми, аяп атасызбы мени? Бар, биринчи колуңду самындап жууп кел. Ой, таптаза эле кол, таптаза эми. Ой, жаңы эле эшиктен келбедиңби? Анан? Кандайчы анан? Багдай менен кол алышып учурашкан жоксуңбу? Машинаны эмне, колу жок эле айдап салдыңбы? Жок эми. А лифтичи? Монтип эле оюң менен эле ачып койдуңбу? Эми мен эми ушунун баарын колдун учтары менен кылгам да. Аза, вирус. Ой, баратам, баратам, болду, баратам. Могу жашоо меники, азыр келип жейин, мейлиби? Ооруга чалдыкпаш үчүн колду туура жана тез тезден жууп туруу керек. Колду тамак даярдоодон мурда жана кийин, тамактануу алдында, ажатканага барганда, көчөгө чыгып келгенден кийин да жууш керек. Манжалардын арасын, тырмактын алдыларын да жууганды унутпайлы. Колду туура жууш керек. Сөзсүз түрдө самын менен 20 секундтан аз эмес убакыт жууйлу, антпесе колдо вирустар калып калышы мүмкүн. Андан соң сөзсүз колду кургата арчыйлы, себеби суу колго вирустар тез жабышат. Колуңарды жуугула, ден соолукта болгула.